Кыргызстанда доллардын баасы турташканы менен азык-түлүккө болгон баалар арзандаган жок. Күнүмдүк керектирүүчү социалдык товарлардын баасынын жогорулашы карапайым калктын капчыгын кагууда. Айрым соодагерлер доллар кымбаттаган учурда алган товарларын эми арзан баада сата албай уара тартып жатканын айтышат. Бүгүн биринчи күн эле май арзандап келди, башка товарлар пока арзандап келе элек. Биз да коркуп азырдан алып аттык да, доллар түштү, может арзандап калат деп. А, доллар кымбаттап атат деп кымбат алып койгон товарларыбыз бар, аны кымбат сатышыбыз керек эми. Базар баасын көзөмөлгө алган монополияга каршы жөнгө салуу агенттиги ишкерлер мындан кийинки келишимдерде доллардын учурдагы баасы менен түзөрүн айтат. Ага жараша азык-түлүктүн баасы арзандашы мүмкүн. Биздин улуттук валютанын долларга болгон курсу бир топ өзгөрүүгө дуушар болду акыркы учурларда. 15 күндүн ичинде эң чоң жогорулоого чейин 106 сомго чейин, ал эми эң төмөндөөгө чейин 79 сомго чейин келип түштү. Негизинен экономиканын мыйзамында мындай да, мындай тез көтөрүлүп түшүү бул негизи экономикага абдан жагымсыз таасирлерди алып келет да. Ал эми айрым экономисттер азык-түлүктүн баасынын кескин өсүшү күнүмдүк керектирүүчү азыктар, кум шекер, ун, өсүмдүк майын сырттан импортолуп келиши менен байланыштырат. Ошол эле учурда тийиштүү мамлекеттик органдар кырдаалдан пайдаланып товардын баасын кескин көтөргөндөрдү көзөмөлгө алышы керектигин айтат. Эң негизги себеп бул ошол соодагерлердин эртеңки күндө кайсы курс болорун билбейт экен. Биле албайт да. Бул кайсы азыркы күндө кайсы экономиканын кайсы мыйзам менен кимди караш керек, кандай болот экенин билбейт. Ошондуктан соодагерге жакшы кымбатыраак сатып берем. Эгерде кайра келип калса анда дагы кошом, түшпөй калса анда болду, ошоюнча кала берет деген бул. Жана өзүнүн келечегинде бүгүнкү бир жылдын планын өзү көрө албагандын эң башка себеби ошол да. Эске салсак, буга чейин министрлер кабинети социалдык экономикалык чакырыктарга ыкчам чара көрүү боюнча антикризистик чаралардын планын кабыл алган. Андагы негизги приоритет азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо, негизги товарлардын баасын турукташтыруу чаралары көрүү камтылган. Бул планды ишке ашыруу үчүн бюджеттен 126 миллиард сом бөлүнөт. Зинат Абдыжалил кызы, Урмат Мамбеталиев, 5-канал.